Ошо чек арадан мен өзүм жашайм да. Жет атам менен жет ата ошо жерде баардык кылыш иттескөбүз, ошо жерге бир ташыйып, ошо жерге барып, биздин чек араны көрүп, байланышта болуп баардыгы. Элдер менен жакшы сүйлөшүп, жакшы нерселер менен сүйлөшүп, ошо жерде 19200 гектар жердин адымына Куда калада 13000 гектарын биз өзүбүзгө кайрып берди да. Ал жерлерде бизде ошо жашоодо 110 кожолук бар. Жашоочу. Биринчи чек арада мен өзүм жашайм мисалы. Ошо чек арада 110 кожолук бар. Ал жерде айдоо жери да бар, бак кылаткан жери да бар, жайлоодагы жери бар, кен байлыгы дагы бар. Ошолор кете өзүм да кече ташыйып да айтты өзү. Кен байлыгы да бар. Бардык нерселери бар да. Ошо үчүн мындай 13000 гектар жер бергенге биз абдан курсан болуп, жакшы нерсе менен кайтып кетебиз.